Мынабусу калды эми, кудай кааласа деп. Мыналардын ушу ЮСАИДтер почти 70 000 долларлык оборудование алып беришти. Өзгөн районунун Жылалды айыл аймагында жаңы логистикалык борбор ишин баштады. Аны өмүр бою дыйканчылык менен алектенип келген пенсионер ачты. Нышанбай Асылбеков логистикалык борбор ачуу үчүн өкмөттөн 6 пайыздык насыя алган. Андан соң чет элдик уюмдарга долбоор жазып, 70 000 долларлык эмеректерди сатып алганын айтат. Эми минтип айылдык пенсионер дыйкандан жеке ишкерге айланып отурат. Пенсияга чыктым. Ошондон бери деле биз ойлонот элек, ушу дыйкандар өндүргөн продукцияны сактап, кандай кылып сатып алабыз, кандай баада сатып алабыз. Бизге, конечно, сал кымбатыраак сатканыбыз оң болот эле деген неме ойдо жүрөт эле. Эми азыр пенсияга чыккандан кийин деле ушу балдар айыл чарба продукциялар менен заниматься этишти, бак кылышты. 11 гектар бак бар, быйыл түшүмгө кирди. Анан ушуларды кантип сактайт экенбиз, кантип анан ошолордон баягы кеткен расходторубузду чыгарып алат экенбиз деген максатта ушу хранилище деп, менин түшүнүгүм боюнча, ошо фрукт хранилище деп эле, эми жемиштерди сактоочу жай деген неме кылдым. Эми азыркы тилде эми логистический борбор деп коет турбайбы. Ошону курууга аракет кылдык. Мамлекет, рахмат, бизге ишенди, 6 проценттен кредит берди. Албетте, муну төлөш өтө кымбат, кыйын болуп атат. Ошондой болсо дагы бизге ишенип бергени үчүн аракет кылып, мына бир жыл, апрелдин баштарында баштап, мына декабрда бүтүрдүк. Зданияларды бүт баардыгын бүтүрдүк. Анан кийин ушу неберелерим, балдарым бар эле, олар ЮСАИДтин немелери менен кандайдыр байланышып, ушул программага неме кылган экен. Олар келип, Американын өзү эките представители келип көрүп, анан силерге жардам беребиз, зданияңар бар экен, мүмкүнчүлүгүңөр бар экен, шартыңар бар экен деп, ушу мына турган оборудованиялардын баардыгын ошолор алып беришти. Мындайча айтканда, 70 000 долларлык оборудование алып беришти. Азыр баардык продукцияны бир температурада сактаганга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бул где-то бир сегиз комната, баардыгы сегиз комнатанын ар бирине бир 500-600 тоннадан неме батат эми жогорулатып салса. Эми азырынча дагы кичине кемчиликтерибиз бар, шартыбыз туура келбей атат. Буларды бөлүш керек экен. Ол 4 метрге чейин неме кылсаң, ылдый жактагын эзип коет экен да. Ошондой болсо дагы эми хотя бы 300 тоннадан, 400 тоннадан сактасак болот. Ошого аракет кылып атабыз. Элдер менен договор түздүк, бизге алып келгиле, мына жерде сактагыла, ушуну бир эки айдан кийин сатып алгыла деп. Элдер жакшы. Азыр мына биздин өзүбүздүн айылдын эле, өзүбүзгө жакын эле жерлерден эле помидордун, катык помидорлор болот экен, бир 5-6 гектар жерге эгишти. Ишеништи, себеби мына жерге сактап коесуңар деди. Бир айдан кийин эмес, 2 айдан кийин сатып алсаңар, бул уже силерге кыйла неме болот, каяка сатам, эмне кылам деп жүрбөстөн. Логистикалык борбор сегиз бөлмөдөн турат. Жалпы 400 тоннага чейин продукт сактоого болот. Жаңы логистикалык борборго ишенип, аймактагы дыйкандар быйыл 6 гектардан ашуун помидор эгишкен. Ал эми Нышанбай Асылбеков өзү да дыйканчылыгын улантып, быйыл кулпунай өстүрүүнү өздөштүрүп, пайдасын көрө баштаган. А бул жерде мына немени, мына клубниканы күздө эгишти эле. Ушул турган состояниясына 400 000 акча кетти. Көчөдүн баарын эле 40 сом, 50 сомдон алып келип эгишкен эле. Азыр 400 000 акча кетти деди эле, азыр 1 миллион акча каражат берди. 2 күндө эле терип аттык. 2 күндө 300 килограмм, 300 килограмм актап өзүн, кайра биз пайда таптык деп, келиндерим, балдарым өздөрүнчө ыраазы болуп атышат.